Күнүн маанилүү жана соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Эфирде жаңылыктар кызматы, саламатсыздарбы? Студиядан Норузбек Шабдамек уулу, алгач күнүн негизги окуяларынан кыскача. Талас Покровка Тараз жолунун 3 чакырымына асфальт төшөлүүдө. Кышка камылган Айтматов районунда электр чубалгылары жаңыртылууда. Китеп кербени иш-чарасы номер 6 кесиптик лицейде өттү. Талас Покровка Тараз жолунун узундугу 50 чакырымды түзөт. Бул жолдун 22 чакырымы асфальтталган эмес. Айдоочуларга шарт түзүү максатында учурда 3 чакырымы асфальтталып жатат. Ал үчүн мамлекеттен 21 миллион сом бөлүндү. Сөз кабарчыбызда. Абыл Баткакбаев 12 жылдан бери номер 48 жол тейлөө ишканасында айдоочу болуп эмгектенет. Күндүн ысыгында бул асфальт төшөгөн унан айдоо чоң эрдик. Анткени асфальттан чыккан ысыктан адам жанына чыдап тура албайт. Бирок каарманыбыз эртеден кечке бул жерде. Ауылаке, айтсаңыз, мына бүгүнкү күндө эшиктеги аба ырайы 37 градусту көргөзүп турса, бул жердеги аба ырайы бир 40 градусту көргөзүп турат экен, э? 40 эмес, 150 мең келет, 150 ысык менен. Денсаулыкка зыян эле. Жол оңолуп эмесе, элге да жакшы. Болсо да ошо канчыламер ушул жол салып жүрүп. Учурда асфальт төшөлүп жаткан жол мындан бир топ жыл мурда оңдолгон. Бирок жыл өткөн сайын жолдун сапаты жоголуп, айдоочулар үчүн жолдо жүрүү кыйынчылык жараткан. Абал өтө жаман болгон. Машина айдаганга невозможно болгон болчу. Азыр жакшы, Кудайга шүгүр. Бир жасап койду, 2-3 жер жасап атат. Рахмат. Быйыл Талас Покровка Тараз жолунун 3 чакырымы толук жаңыртылууда. Тарас Покровка кайыңды жолунун узундугу 53 чакырымды түзөт. Бул жол акыркы жолу 28 жыл мурда асфальтталган. Бүгүнкү күндө жарак сабалга келгендиктен 3 чакырым жери асфальтталууда. Негизи бул жолдун жаңыртылышына мамлекеттен 21 миллион сом каражат бөлүнгөн. Аба ырайы ачык болсо жол оңдоо иши бир аптада аяктайт. Буга чейин 3 чакырым жолдун 900 метр жери асфальтталган. Быйылкы жылга Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлигинин титулдук тизмеси менен мамлекеттик маанидеги Тарас Покровка Кайыңды унаа жолунун 3 километр аралыгынын бул асфальт бетон катмары бузулуп кеткен аралыктарын асфальттоо иштери каралган. Андан тышкары 2000 метр квадрат ямычный ремонт, аң чөнөктөр жамоо иштери жана башка актап сырдоо иштери менен бекитилген. Талаптагыдай жол салыш үчүн жолдун туурасы 6 чакырым, калыңдыгы 6 метр. Эми жаңы асфальтталган жол көп жылдар бою элге кызмат кылыш үчүн атайын бардык техникалык эрежелер сакталууда. Бегайым Асымбаева, Бексултан Рахатбек уулу, Манас району. Эл этелин электр энергиясы менен камсыз кылуу үчүн Аманбаев айыл өкмөтүнүн Карасы айылындагы 1,5 километр жердеги эскилиги эбак жеткен 50 карагай бетон мамычага алмаштырылууда. Ал үчүн Кыргыз улуттук электр тармактары ишканасы каржылап, бүгүнкү күнү иш кызуу жүрүүдө. Бул туурасында кабарчыбыздын кийинки материалында сөз болот. Бул Аманбаев айыл өкмөтүнүн Карасай айылы. Мында күз-кыш мезгилине даярдыктар жүрүп, электр чубалгылары, эскилиги жеткен жыгач мамычалар жаңысына алмаштырылып жатат. Ошону менен бирге акылдуу эсептегич ар бир үйгө коюлуп, цеп кабель тартылууда. Айыл тургуну Шейшен Будайбеков электр тармактары ишканасынын кызматкерлерине ыраазычылык айтып, бул камылга кыш айында электр энергиясы өчпөйт деген пикирде. Жыгач карагай болуп көбөлө кайсы мен бала кезде курулган болуш керек ушу. Кулатканда деле көрүп атат, чирип калыптыр да. Экинчи жагы кичине шамал болсо эле эки кызым бири-бирине тийишет. Замкания, свет жок. Кызычу анан айтабыз, кокуй резко звонит, качан келет. Ана мына түн болот. Жанагындай жан чачын болот. Ошондой болчу да. Эми азыркыга мен аябай сүйүнүп атабыз да. Мына чубалгылар азыр жакшы экен, кабелде, столбалар цементтен иштеп аткан жигиттер жакшы күнү-түн иштеп атат. Адистердин айтымында эски электр мамычалары айрым үйлөрдүн короолоруна туура келип коюлуп калгандыктан жергиликтүү үйлөргө ыңгайсыздыктарды жаратып келген. Мындан улам жаңыланган электр тирөөчтөр жол жээгине орнотулуп иш жүрүүдө. Ушул айылга 60-жылдардан ашык карагайлар уже эскиленип жеткенине байланыштуу бетон мамычаларына алмаштыруу иштери жүрүп атат. Бүгүнкү күндө бул жерге сип кабелдерин бергенбиз. Ошого байланыштуу азыр тартуу иштери жүрүп атат. Буюрса
бүгүн эртең бүтүп калабыз деген пландарыбыз бар. Каражаты Кыргыз улуттук электр тармактарынан берилип атат да. Болжол менен 1,5 миллиондун тегерегиндеги жумуш иштери жүрөт да. Негизинен Айтматов районундагы электр тармактары ишканасынын бардык бөлүмүндө күз-кыш мезгилине даярдыктар жүрүп, калкты электр энергиясы менен камсыз кылуу максатында аракеттер көрүлүүдө. Айгерим Дүйшөбаева, Бекжан Жумабек уулу, Зина Акматова, Айтматов району. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кытайдын бир катар ири компанияларынын жетекчилери менен жолукту. Жолугушуу Акылбек Жапаровдун Синьцзян уйгур автономдуу районунун Үрүмчү шаарына болгон жумуш сапарынын алкагында орун алды. Алгач төрага Акылбек Жапаров Чина Рейвал интермодал логистикалык компаниясынын башкы директору Чен Хунин менен жолукту. Анда транспорт жана жол куруу тармагындагы маселелер боюнча сүйлөшүү жүргүзүлдү. Өзгөчө Кыргызстан менен Кытайдын мамлекеттик чек арасында ачыла турган бедел жаңы көзөмөл өткөрүү жайынын айланасындагы курулуш иштери каралды. Маселен, бедел эл аралык кургак портуна комплекстүү башкаруу борбору, баажы кампасы жана логистикалык аймагы, жүктөрдү жыйноо аймагы, финансылык биржа жана көзөмөл борбору, эл үчүн чек ара эркин экономикалык аймагы сыяктуу объекттер кирет. Төрага Акылбек Жапаров эки өлкө эки парк долбоору боюнча Кашкар экономикалык өнүктүрүү аймагынын башкаруу комитетинин жетекчиси Гуан Юн менен жолукту. Гуан Юн Кытай тараптан бул долбоордун негизги куратору. Сүйлөшүүдө негизинен Jiabo Technology компаниясы тарабынан Кыргызстан аймагында машиналарды куруу заводун куруу сүйлөшүлдү. Компания ошондой эле бамбуктан кагаз чыгарууну пландоодо. Өз кезегинде Акылбек Жапаров бул Нарын облусу үчүн жакшы инвестиция экенин министрлер кабинети толугу менен колдоорун билдирди. Инвестициянын жалпы суммасы $130 миллион. Долбоорду ишке ашыруу документине Кытай Евразия Экспо алкагында кол коюлду. Эми курулуш иши үстүбүздөгү жылдын август айында башталат. Дыйкандар күзгү түшүмдүн аракетинде. Ал үчүн Манас районунун тургуну Нуржигет Алымбаев 55 гектар жерге айыл чарба өсүмдүктөрүн олтургузган. Анын тең жарымы кылкандуу дан эгиндер болсо, калганы пияз, төө бурчак. Анткени бир айдан соң түшүм жыйнала турган пияздын уругун килограммын 3500 сомдон сатат. Сөз кабарчыбызда. Бул Голландия сортундагы пияз 60 сотук жердеги пияздан урук алуу аракетинде бир айдан соң түшүмү жыйналат. Быйылкы жылы 60 сотик жерге Манас F1 деген гибрид сортун, Голландиядан келген гибрид сортун эккенбиз үрөнгө 60 сотик. Ошо кишилер көрүп аткандай ушул жерде 60 сотик бул жерге жалпысынан 10 тонна маточник кеткен. Ошо негизи биз 10 жылдан бери иштеп келе атабыз. Негизи азыр гүлдөп жаңы баштап атат. Эми мен ойлоп атам, ушу бир айдын ичинде уже толук кандуу борка, түшүм жыйноого киребиз биз. Негизи мындагы пияздан урук алган дыйкан облуста бирөө эле. Май айында отургузулган пияздар азыр урук алган, аны убагында сугарып, өзүнө керектүү витаминдердин баарын беришкен. Бунун уругу жалпы Кыргызстан боюнча сатылат. Биздин өзүбүздүн кардарларыбыз бар. Бизге жыл сайын мисалы определенный заказ келет. Ошо заказга карата биз ошондой эле аянттарды эгип, ошо өзүбүздүн кардарларыбызды каржылоого аракет кылабыз. Код эми негизи оңой деле эмес, мындай бир аз кыйыныраак. Буну уже 2 жолу ототосуң, көптөгөн мындай химический жактан да эми защита кылыш керек өсүмдүктөрдөн. Андан кийин ошондой эле зыянкечтери да көп болот бунун. Ошон постоянно эле үстүндө отурабыз биз. Бир айдан соң пияздын уруктары кол менен чогултулат. Аны көлөкөй жерге жайып, кургатып, андан соң аппаратка салып уругун алышат. Жылдан жылга Манас районунда пияз тиккен дыйкандардын саны арбып барат. Негизинен Манас району ушу климаттык шарты ысык, аба ырайы ысык болгондугуна байланыштуу көбүнчө ушу дыйкандарыбыз жашылча өсүмдүгүнө басым жасап атат. Анын ичинен ушу калем, болгар калемперин, пияз, жана капуста дегендей ушундай өсүмдүктөрдү өстүрүп атат. Бул негизинен бул кирешелүү өсүмдүктөрдүн катарына кирет. Эгер жакшылап агротехникалык талаптарын аткарып жакшылап караса, бул жагынан дыйкандарыбыз жакшы түшүмдөрдү алып, жакшы мол түшүмгө алганга жетишет.
Эрте бышкан пияз бир аптадан соң түшүмү жыйналса, урук ала турган пияздын түшүмү 1 айдан соң чогултулат. Бегайма Сымбаева, Бексултан Рахатбек уулу, Манас району. Республикада жүрүп жаткан китеп кербени иш-чарасынын кезеги Талас районундагы номер 6 кесиптик лицейинде берилген. Бүгүн аталган лицейде балдарды китеп окууга тартуу максатында атайын иш-чара өткөрүлдү. Сөз кабарчыбызда. Токтогул жергесинен башталып, бүгүнкү күндө Талас облусунун аймагындагы кесиптик лицейлер арасында өткөрүлүп жаткан китеп кербени иш-чарасы бүгүн Талас районунун номер 6 кесиптик лицейинде болуп өттү. Буга чейин 110 кесиптик лицейден кезекти алган номер 6 лицей иш-чаранын коногу катарында Кыргыз Республикасынын жазуучулар союзунун мүчөсү, союздун Талас областындагы жетекчиси Арзыкан Момутаеваны чакырышкан. Акын Арзыкан Момутаева балдарды китеп менен дос болууга чакырып, өзүнүн калемине таандык ырларын көркөмөк берди. Мекен кандай, бир карасам агамдай, бир карасам баламдай, атамдын жеринде желин жыптап барам жани. Буга кошумча аталган лицейдин окуучулары дагы акындын ырларын көркөм окушту. Кааласам канат учканым, касиеттүү туш жагын, кадырын билер бир гана карегим Кыргызстаным. Китеп кербени деген иш-чара Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлиги тарабынан уюштурулган иш-чара. Анан биз бул китеп кербени иш-чарасын бүгүн бул жерде өтүп атабыз. Биз 110 кесиптик лицейден алганбыз эстафета. Азыр бүгүнкү күндө китепти эч ким окубай калбады. Баарыбыз эле жана интернет аркылуу ошол жака кирип ошол жактан окуп атабыз да. Китеп окулбай калды да. Бүгүнкү күндө ушул иш-чаранын максаты ошол элге, мисалы үчүн, окуучуларга ушул китеп окууну баарын жайылтуу максатында өткөрүп атабыз да. Заманын көрүлсү бир болду. Ушул кезде ар кимиси өзүң гана тойсуң дейт. Жада калса, ачкадан өлүп бара жатсаң дагы, бирөө сага келип, казанын аш салып бербейт. Тур. Китеп кербени иш-чарасынын алкагында улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан үзүндүлөр сахналаштырылды. Ал эми кыргыз акын жазуучуларынын китептеринен турган көргөзмө келген коноктордун назарына сунушталды. Ошол кербендин негизги максаты бүгүнкү күндөгү окуучуларды китепти окууга тартуу болуп эсептелинет. Анан биз бүгүнкү күндө өткөрүлүп аткан иш-чарада атайылап китеп выставкасын уюштурдук. Бул жерде атактуу жазуучулар китептерин, бөлүктөрүн алып чыктык. Андан тышкары биздин окуучулар бүгүнкү күндө ошол биздин залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан үзүндү аткарып берүүгө даярданышты. Өр жыйнактарды окуп берүү менен китепти даңазалоо биздин негизги максат болуп эсептелинет. Азыркы учурда айрыкча жаштар китеп окуудан алыстап, телефонго басым жасап калганы ырас. Китеп кербенинин катышуучуларынын айтымында китеп адамдын жан дүйнөсүн байытып, руханий азык тартуулайт. Анықтан ар күнү өзүбүз китеп окуп, жаштарды дагы китеп окууга үндөө зарыл. Бүгүн биздин лицейде китеп кербени аттуу маданий иш-чаралар өтүп жатат. Биздин ошо китептердин ичинен бул Түгөлбай Сыдыкбеков агайыбыздын китеби мага жакты. Мен бул китепти толук окучуга даярмын. Жана дагы да көптөгөн китептерди окуганбыз. Алык Осмоновдун, Чыңгыз Айтматовдун. Бүгүн замандын талабына ылайык жаңы китептер келип атат. Өзүбүз алып карасак, бүгүнкү учурда жаштар көп эле китептен алыстап кетти. Баары эле телефон. Жалпы досторду чакырып кетет элем китеп окууга. Билим өнөр чырагы демекчи, китеп окуңуздар, китеп аң сезимди күчөтөт. Белгилей кетсек, китеп кербенинин кезеги аталган лицейден Бакай Ата районундагы номер 41 кесиптик лицейине узатылды. Нурбек Шаудамек уулу, Калмурат Мейманбеков, Талас району. Заманның талабына жараша күнүмдүк тиричилигибизди жеңилдеткен бир канча техникалар бар. Алардын ичинен айыл чарба жумуштарына күнүмдүк иштерди бүткөрүүгө керектүү электр тогу менен жүргөн электромуравейлердин саны шаарыбызда күндөн күнгө көбөйүп жатат. Темага кабарчыбыз токтолот. Сүйүнбай Көлүбаев Козчак айылынын тургуну. Эрте жаздан баштап айыл чарба жумуштарын электромуравей менен жасап келет. Бул электромуравейдин унаадан өзгөчөлүгү күйүүчү май колдонулбайт. Келинчеги дагы күн ара бул электромуравей менен Талас шаарына сүт ташыйт. Муравейди болсо Таластан сатып алганбыз. Бул өзү баазы 127 000 сом акча болгон. Муну болсо цилиндри жогун алганбыз. Биз айылда турабыз. Айылда ошо цилиндри жок. Ошого расчеттоп алганбыз да. 70 километрге жетет экен. Бир зарядкалаганың.
5 саатта болсо толот зарядкасы. Бул 1 тонналык да өзүчү. Муну 1 тонна кылып неметип ала турган болсоң, анда 50 километрге жетип калат. Канча нагрузка кылсаң, километражынан азаят. А эгер пустой айдап жүрө бере турган болсоң, 70 километрге жетет. Жакшы буюрса, айылга чарба жумушка аябай жакшы экен. Коң саласың, кый саласың, чөп ташыйсың, кыскасы. Көп тирлик ушу менен эле. Күндөн күнгө бул электромуравейге кызыккандардын саны көбөйүүдө. Электр тогу менен кубатталган электромуравей базардагы соодагерлердин да жумушун бир топ жеңилдетет. Бул мотороллерди кызыккан себебим мага товарларымды ташымакмын. Мороженое, газ вода, жанагы кола, ушул сыяктуу немелерди сатабыз, сезонный товарлар. Ошо сезонный товарларды ташып келип кайта базарга алып келип сатканга. Мында муравейлердин түрлөрү сатылууда. Ар биринин өзүнүн өзгөчөлүгү жана баасы ар кандай. Биз көрүп тургандай ар кандай түрлөрү бар экен. Азыр сиз өзүңүз айтып түшүндүрүп берип кетсеңиз, айыл чарбасына кайсынысы ылайыктуу, бизнеске кайсы ылайыктуу? Булардын айырмасы деле жок, кете берет. Могул мисалы жел маян деп коет. Бул запчасттары Кытайдыкы. Бирок сборка Кыргызстандан чыгат. 1,5 тонна көтөрөт. Айыл чарба еще бул самосвал. Өзү көтөрүп төгөт. Борту көтөрүлөт да цилиндр менен. Могу жерде цилиндри бар. Анан аккумулятору алтоо болот. 70 километрге жетет да, ошондо биз берден полный зарядтап беребиз. Бул электромуравейге айдоочулук күбөлүк талап кылынбайт. Бирок мас абалындагы жарандарга жана жашы жете элек өспүрүмдөргө айдап жүрүүгө тыюу салынат. Бул электромуравейлер боюнча буга чейин жол кыймылынын эрежелеринде эч кандай көрсөтүлгөн эмес. Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан жарлык чыккан атайын жол кыймылынын мыйзамын өзгөртүүлөр киргизүү боюнча. Азыркы убакта Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы тарабынан бул электромуравейлерге, электросамокаттарга алгоритм иштелип чыгылууда да. Башка жол кыймылынын эрежелерин бузса, айдап бараткан жаранга 1000 сом айып пул, ал эми мас абалында айдап баратканга 3000 сом айып пул салуу үчүн алгоритм иштелип чыгылууда. Бул электромуравей абаны булгабайт, анткени электр тогу менен заряддалат, айдаганга жеңил жана чөнтөккө ыңгайлуу. Гүлзада Бакаева, Чыңгыз Бокошев, Талаш шаары. Мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин күнүнө карата Талас районунун Шекербек Шеркулов атындагы орто мектебинде спорттун 2 түрү боюнча таймаш өттү. Спорттук иш-чарага айымдар жана мырзалар командасы катышты. Футболдо эң көп команда 16 команда катышып атат. Волейбол 9 команда катышып атат. Бул биздин район аймактагы мекеме уюмдар, айыл өкмөттөрүнүн арасынан курама командалар курулуп, жакшы оюн кызыктуу болот да. Бул эми буга чейин оюн башы болуп келген. Кудай буйрса bundan кийин улана берет. Ушул президенттин жарлыгын колдоо максатында эң бир чыккан жарлык ушул адамдын руханий байлыктарын жанагы спорттук жактан колдоо максатта ушундай иш-чара өтүп атат бизде. Волейбол оюнуна 9 команда, футбол оюнуна 16 команда катталып кызыктуу оюн көрсөтүштү. Аксай үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун тез жардам бөлүмүнүн фельдшери Нурсулуу Бекбауа 5 жылдан бери волейбол оюну менен машыгып, облустук жана райондук мелдештерге катышып келет. Бул эми денсаулыкты чыңдоо багытында өтүлүп жаткан оюн. Ушу уюштурган топко чоң рахмат. Дайыма ушинтип баарысы ынтымакта болуп Талас району ушинтип ойноп жүрө берели. Алгачкы волейбол оюнунун жүрүшүндө Каракол айыл аймагынан жана Талас районунун акимчилигинин командалары беттешип, Каракол айымдар командасы жакшы даярдык менен келип, жеңишке жетишти. Футболный команданы алып келгенбиз, денсаулык боюнча. Анан кийин кыздарыбыз болсо волейбол командасын алып келдик. Кудайга шүгүр, ортодо ынтымак болсун деп, баардык жалпы аманчылык болсун деп, бүгүн турнирди уюштуруп жаткан мамлекеттик, Талас мамлекеттик администрациясына чоң ыраазычылык билдиребиз. Барыңыздарга ийгилик, күчтүүлөр өтсүн. Талас райондук акимчилиги уюштурган мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин күнүнө карата өтүп жаткан спорттук иш-чаранын жеңүүчүлөрүнө райондук бийлик өкүлдөрү тарабынан атайын кызыктыруучу байгелер каралган. Сеймук Барманов, Форозбек Бейшебаев, Талас району. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Алдыда эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат. Саламатта болуңуздар.